Мына ушундай мыкты музыкалык чыгармадан соң биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн дагы да болсо алдын көздөй улантып жаткан чагыбыз, студиябызда дагы да болсо биздин өзгөчө сыйлуу коногубуз бар. Эсиңиздерге сала кетсек, бүгүн биз майрамдык эфирибизде улантып жаткан учурубуз өзгөчө кыргыздын мыкты мырзаларын бүгүн биздин эфирибизге чакырып, ар тармактагы мырзаларыбыз деп айтсак болот. Ал эми аз келген коногубуз менен тааныштырып өтө турган болсом, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Чүй облусу боюнча башкармалыгынын өрт өчүрүү алдын алуу жана авариялык куткаруу бөлүмүнүн улук офицери капитан Муратбек уулу Адылбек бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кутман таңыңыз менен. Чоң рахмат сизге. Майрамыңыз менен. Чоң рахмат. Негизи эле ушул бүгүн жаңы эле айтып өткөндөй майрамдык эфирибизди улантып жаткан чагыбыз. Анан эң эле алгач сөзүбүздү, маегибизди ушул майрамдардан баштасак. Негизи эле майрамды кандай өткөрөсүздөр? 23 февраль ушул ата мекенди коргоочулардын күнү деп, өзгөчө мырзалардын майрамы деп келебиз. Анан майрам кандай башталат? Эми биздики майрам болгондо бардык эле кызматкерлердикиндей эле биздики деле. Эми азыр жумушка барып келдим да. Жумушка барсам уже бизде аял кишилер да иштейт. Алар бизге уже даярданып атышыптыр. Электерин камдап коюштур, бай. Электерин камдап, дасторконду уже даярданып атышыптыр. Бүгүн силердин майрамдаталы деп. Ошондой эле үйдөн деле ата энебиз, апаларыбыз майрамдатышат, майрамыбыз менен куттукташат. Жыл сайын ушул майрамдарда белек аласыз да, анан эсиңизде калган өзгөчө жаккан бир белек тууралуу дагы айтып өтсөңүз. Негизи эле эмне белек алган жагат? Айымдарды сурасаң эле баары эле сөзсүз гүл, өзгөчө белек деп айтып келишет да, анан мырзаларындагы ошондой бир сүйгөн, өзгөчө бир күткөн белеги барбы? Эми кичинекей кезимде бир окуя болгон. 7-8 класс болушум керек да. Ошондо өзүбүз мындай футболго кызыкчымын, футбол ойноп калчумун. Анан ошол учурда жанагы Зидан деген футболист бар эмес беле? Ошонун календарын берди. Жанында отурган ал кезде классташтар бирибизге беребиз да. Кыздар 23-үндө өрөт, биз 8 мартта беребиз. Ошондо классташ кызым Зидандын эмесин берген календарын, чоң календарын. Ошол аябай эсте кала турган белек болгон да. Өзүм да ошол Зиданды көмүртүпчүмүн. Анан ошого окшоп ойногом келип ошондой болчумун да. Анан ошол Зидандын эмесин берсе мага аябай мындай чоң эме болгон да. Күтүлбөгөн бир сюрприз болгон да. Ошол эсте калган эң баары. Демек азыр деле ошол кезди эстеп жакшы бир сезимдерге жетилеп кетет экен э ошол учур. А сиз башкаларга дейбизби, ошол эле айымдарга дейбизби, кандай белек берген жагат? Эми мен өзүм мындай кандай десем природаны, мындай табиятты ошондойлорду жактырган адаммын. Анан мен апама бир белек бергем, өзүмдүн кичинекей кезимдеги 3 жаштагы апам менен чогуу сүрөткө түшкөн сүрөтүм бар экен. Ошону колго тарттыргам да. Ошону колго тарттырып, ошо кичинекей кезимдеги андан кийин уже офицер болгондон кийин сүрөттүбүздү чогуу сүрөткө тартып, ошону колго тарттырып, ошону белек кылгам да. Мен негизи ошондойго жакынмын, анан ошондой белек тартылгам келе берет да адамдарга. Китеп, ошондой сүрөттөрдү, колго жасалган буюмдарды ошондойлор чыгат. Абдан сонун, чындыгында сонун белек, өзгөчө белек берүүчүлөргө дагы сонун идея деп айтсак болчудай. Негизи эле ушул жан дүйнөңүздөн бери чыгармачылыкка жакын окшойсуз анда, э? Мындай сүрөт деп калдыңыз, китептер деп калдыңыз. Кызыккан жумуштан сырткары мындай хоббилериңиз тууралуу сүйлөшөлүчү. Бош болуп калган учурда эмне менен алектенесиз? Футбол ойногонду жакшы көрөм. Футбол ойногонду жакшы көрчүмүн. Кичинекей кезде көп чуркачымын, көп машыкчымын. Андан сырткары бош учурда китеп окучумун. Эми бирок мындай чынын айтканда эс тутум анча эмес экен. Мындай память жакшы эмес, бирок ошондо деле кайра-кайра окуганга аракет кыла берем да бир эменичи. Окуганды жакшы көрөм, китеп окуганды. Өзүңүзгө жаккан кайсыл чыгарма? Өзүмө жаккан. Аябай мындай эсиңизде калган. Эмени окугам? Гүлсаратты. Айтматовду, Айтматов, Чыңгыз Айтматовдун Гүлсарат чыгармасын окугам. Андан кийин Жамиляны окугам. Манасты биринчи бөлүгүн окуп бүттүм, анан экинчи бөлүгүн ошо колбошо айтат да. Абдан сонун
Демек ки, ушул жумушуңуз тууралуу дагы сүйлөшөлүчү. Канча убакыттан бери эмгектенип келесиз? Жумушуңуздун өзгөчө бир сизге жаккан учуру же болбосо эмнеси менен кармап турат дегендей? Жумушка келгениме 2018 жылы май айында келгем. Ошондо 5 жылдан ашып калды уже. Келгенден бери эми эң башкысы бул сооптуу иш экен да. Өзгөчө кырдаалар министрлиги бул сооптуу жумуштар кылат да. Адам өмүрүн куткарат, турак жайлар куткарат, өзгөчө кырдаалдардан мындай алдын алуу иш чараларын кылат. Ошол себептен мага мындай өзүм да бирөөнө жардам берген мага өзүмө чагат да, жан дүйнөңө жагат. Өзүң да кичине жеңилдеп каласың бирөөнө жардам берсең, бирөөнүн тилегин алсаң, батасын алсаң. Ошол себептен мага өзүмө жаккан жумуш болуп калды да булчу. Жумушка келгенден бери эми биз азыр аскер кызматкерибиз. Эң мындай жагат турган нерсеси бул аскер кызматкер болгондо өзүңдү тыкан так алып жүрүшүң керек, таз алып жүрүшүң керек. Ошол жери жагат. Андан сырткары билимиң болуш керек. Деги эле бир эле жер направление эмес, ар тараптуу психологиялык жактан, мисалы үчүн бирөөнү куткарам десең, өзүң ошого психологиялык жактан даяр болушуң керек. Моралдык жактан ар кандай шарт болуп калат, ар кандай өзгөчө кырдаал болуп калат. Бирөө мисалы үчүн жолдо ал кыйкырып өкүрүп жардам сурап атса, сен өзүң жоготпой, биринчи очередь өзүңдү карманышың керек психологиялык жактан. Андан кийин туура иш алып барганга билишиң керек да ошондой шарттарда. Андан кийин үчүнчүсү эң эле жаккан мага физикалык жактан даярдык болушуң керек экен да. Бизден ошону талап кылат, биз дагы ошого аракет кылабыз да. Айтпесе куткаруучу болуп туруп өзүң мындай физикалык жактан даярдыгың жок болсо адам куткара албайсың да чын айтканда. Же болбосо тоодо өрт кырсыгы катталса тоого чыга албай отурсаң физикалык жактан даяр эмес болуп ошондой болот. Анан эң негизгиси бул ден соолукту караш керек. Ден соолугуң болбосо азыр аскер кызматкери боло албайсың. Жанагындай ар кандай нагрузкаларды аткара албайбыз. Туура. Ошондой плюстары бар да аскер кызматкери болуштун. Сонун анын бүт нерсенин эле күнгө тескери бар сыяктуу, жакшы жагы менен кошо бир терс жактары дагы, кээде көңүлгө толбой калган учурлары дагы болот эмеспи? Анан андай бир ошол минус жактарынан дагы токтолуп өтсөк, эмнеси менен кээде жакпай калат, кээде эмнеси менен сизди тажатып коет? Кээде мындай учурлар болуп калат да, мисалы үчүн кыргыздарда той топур, тууган туушкандар көп да, анан тойлор болот. Дос балдарыңдын же болбосо туугандарыңдын ар кандай шарттар болот, майрамдар болот. Ошол учурда мисалы үчүн жумушта болуп каласың. Ооба. Өзүңдүн нөөмөттө болуп каласыңбы же күнүмдүк жумушта болуп каласыңбы? Эми башында ошого бир аз кыжалат болчумун чын айткандачы. Бара албай калдым. Бара албай калдысың, дос балдарың тиякта жыргап майрамдап жүрүшөт, тойлоп жүрүшөт. Сен жумушта отурган болосуң же болбосо жаңы жыл күндөрү жумушта болуп каласың. Анан башында ошого бир аз кыжалат болуп жүрдүм. Андан кийин уже көнүп калат экенсиң ага делечи. Азыр өзүмдү мисалы үчүн эметип коем да, мындай токтотуп, мен уже аскер кызматкеримин, мен ушулай бөлүнүшүм керек депчи. Уже дос балдарым деле, туугандарым деле ага көнө баштады. Ал жумушта деп э? Таармай деле калса да чын айтканда ал жумушта, жумуш ошол депчи. Абдан сонун чындыгында ошол кыргыз элинин бир коопсуздук үчүн дейбизби, тынч жашоодо жашаш үчүн сиздердин дагы салымыңыздар абдан чоң деп айтсак болот. Жумушуңуздарга дагы да болсо ийгиликтерди каалай беребиз. Негизи эле 2018 баштап калдым бул жумушту деп калдыңыз, ага чейин эмне менен алектендиңиз, же болбосо окуулар мененби? Мен өзүм эмеде окугам да, Хусейн Карасаев атындагы Бишкек гуманитардык университетте окугам 4 жыл. 4 жыл окугандан кийин 1 жылдык кызмат өтөп келдим армияда. Андан кийин эле анан жумушка кирдим да. Ошондо 5 жыл мындай өзүм үчүн кетти да, мындайча айтканда өзүмдүн өсүшүмө, өзүмдүн мындай изденүүдө жүрдүм да. Андан кийин анан өзгөчө кырдаалар министрлигине келип иштеп калдым. Университетте кайсыл тармакта, кайсыл багытта билим алдыңыз? Мамлекеттик жана гуманитардык башкаруу, муниципалдык башкаруу эмесинде адистигин бүткөм. Ал тарапка эмнегедир билбейм иштегим келбей койду да. Анткени
жанды үйнөмө жакпай койду окшойт да. Аскер кызматына барганда эми демек ошол жактын тартиби, ошол жактын жашоосу өзгөчө бир жанды үйнөңүзгө жакын болуп калды окшойт анда. Ошон өзүмө мындай жакын болду, анан мындай офицерлердин туруму, жүрүм туруму, басканы, мындай эл менен баарлашканы, мындай мага мотивация болду да алар. Кандайча айтсам, мындай бийик көрдүм да аларды. Анан мен да ошондой болгум келди аларды көрүп. Ошентип аскер кызматкер болгум келди, анан өзгөчө кырдаалар министрлигине резюмем тапшырып, анан жумушка кирип калдым. Абдан сонун. Анан ой пайда болгон жокпу? Кап, ошол 4 жыл убактымды башка тармакта, ошол университетте коротпой эле, башында эле ушул тармак менен окуп, ушул тармактан билим алып, сам болмок экен деген сыяктуу ойлор. Жок, андай ойлор кеткен жок, айткени мен мектепти бүтөрдө эле аскер кызматкер болоюн деген максат койгом да. Анан тилекке каршы ойдогудай боло бербейт экен, анан окууга аскер институтуна тапшыра албай калдым. Тапшыра албай калгандан кийин эми башка тармакты эле алып кете берейин деп, анан башка тиги жанагы БГУга тапшырганга эме болду да, мындай тапшырганга душар болдум да чын айтканда. Эми бирок эми койгон максатыма чын айтканда жетип атам азыркы учурда, шүгүр да. Абдан сонун, кыялдар сөзсүз түрдө орундалат. Эң негизгиси туура максат коюп, ошол максатты көздөй багыт ал деп гана айтып коет эмеспи? Ал нерсеге сиздин ушул жумушуңуз дагы бир далил деп айтсак болчудай демек э? Ооба. Абдан сонун, ошол эле майрамдык эфирди атабыз, ошол майрам тууралуу маек куруп атабыз. Анан дагы негизи ушул майрамда дейбизби, өзгөчө сиздерди ошол эле кесиптештер куттуктайт, жакын санаалаштар куттуктайт, үй бүлө жамааты дегендей. Анан мырзаларды мырзалар чалып куттуктаган учурлар дагы болобу? Ооба, мен дос балдарым көп. Мисалы үчүн эми өзүмдүн үй бүлөлүк шарты менен байланыштуу аскер кызматын өтөй албагандар бар. Анан алар чалат да, дайыма чалышат. Сен бүгүн сенин майрамың депчи. Анткени сен коргоочусуң, сенин кызматты өтөдүң, сен азыр бизди мындайча айтканда мекенин коргоо кызматын аткарып жүрөсүң, сенин майрамың деп алар чын айтканда мени куттукташат. Өзүлөрү деле мындай мырза жигиттер да, анан сенин майрамың деп мени көбүрөөк сыйлаганга аракет кылышат да. Абдан сонун. А негизи эле ошол мырзаларды өзгөчө бир сапаттар менен мүнөздөп келебиз, чыныгы мырза деп мүнөздөп келебиз. Анан сиз кандай ойлойсуз, чыныгы мырзалык сапаттарга кандай сапаттар кирет? Эң негизгиси өзүнүн сөзүнө турган, анан айткан нерсесин кылган, анан эр жүрөк болуш керек сөзсүз түрдө. Андан кийин мисалы үчүн кандай десем, жоопкерчиликтүү, тайманбас, жоопкерчиликтүү. Мисалы үчүн үй бүлөнү багам деп үйлөндүңүз, значит багыш керек. Кызмат өтөйүн деп келдиңби, кызмат өтөш керек. Эчтекеден коркпогон, жоопкерчиликти мойнуна алып билген, сезе турган жоопкерчиликти. Ошондой үйлөрдү мындай чыныгы мырза деп эсептейм. Ар бир жумуштун өтөсүнөн чыга билген демек э? Бир жумушту берсе, мисалы үчүн майын чыгара аткарган да, мен андай эмесмин, мен ал колуман келбейт деген эмес да. Эми жанагы жигитке жетимиш өнөр аздык кылат демекчи, бардык тармакты билиш керек да эркек болгондон кийин. Ошондой эле мисалы үчүн кээ бир учурлар болуп калат. Эми мисалы үчүн үй бүлөдө 3 бир тууганбыз, үчөөбүз тең эркек болчубуз. Бирок ошол эле учурда эми ата энеси жумушта күн сайын. Мен кыз эмесмин деп мисалы үчүн үй жыйнабай койчу эмесмин. Бардык тарапка мисалы үчүн үй жыйначубуз, кээ бир учурларда тамак жасачубуз. Ошондой эле башына кандай иш түшсө ошонун баарын аткара турган бул чыныгы эркек да. Абдан сонун, чындыгында абдан сонун сүрөттөп бердиңиз чыныгы мырзаларды. Анан да ошол жумушуңуздагы бир кызыктуу учурларга же болбосо эсте калган учурларга дагы токтолуп өтсөк кандай болот? Эсте кала турган учурлар көп. Мындай эң эле эсте кала турган бир нерсе болгон. Жумушка жаңы кирдим 2018 жылы. Ага чейин мындай мамлекеттик жумушта иштеп көргөн эмесмин да.
Жанагындай компьютерлерди эле колдонгон билбейм. Жумушка жаңы кирип биринчи эле күнүм болду. Жумушка барсам башчыбыз өргүдө экен, анан бир офицери бар болчу. Ал айтып калды Адыл могуну тиги Word'ко терип набирать эте берчи, айыл өкмөттөргө эме жибермек экен. Каттардычы. Ушуну терип айыл өкмөттөргө кат жаза берчи, мен азыр акимиятка барып келейин жумуштар менен деп кетти. Анан мен калдым. Биринчи жолу колдонотом да. Word мененчи. Мындай кичинекей кезде компьютер ойноп барып эле жүргөнбүз да. Анан Word менен мындай иштеп көргөн эмесмин. Анан терип отурам, терип отурам, бир астан кийин эле жанагы өү тамгаларына келгенде такалып калдым. Же өүнү таппайм, же өүнү таппайм, эмне кыларымды билбей калдым. Анан ошентип бир сааттан ашып менен жаза баштадыңыз. Бир сааттан ашып отурдум, ойлонуп эмне кылам деп. Анан дос балама чалдым. Группалашты дос балама чалып. Алла ушундай университетте окуп жүргөндө эле эмелер менен жакшы болчу да, технология менен. Ага чалсам ал айтты. Тигини басасың, анан тигини бассаң өө чыгат, тигини бассаң үү чыгат деп ошентип. Анан ошентип 2 саат болду эптеп терип отурдум, анан ошол эч эле эстен кетпейт да. Бир чети уялгам да, ушундай чын айткандай. Жумушка жаңы келдим, эчтеке билбейм. Бир чети уялым, бир чети коркунуч да болду. Мен азыр эчтеке билбесем мындан ары кантип иштеп кетем деген ой кетти. Эми бирок аракет кылып барып буюрса жакшы бар. Абдан сонун. Демек кандай гана кыйынчылык болбосун, өзүң сүйгөн жумушта аракет кылсаң, жана айтып өткөндөй эле максат коюп эле олтурсаң сөзсүз түрдө ийгилик жаралат деп айтып келебиз. Анда ыраазычылык билдиребиз. Сиздин ишиңизде дагы жалаң гана ийгиликтер болсун, ар дайым элдин кызматында жүрүңүз деген жакшы сөзүбүздү айталы. Келиңиз анда учурдан пайдаланып кесиптештерди куттуктайбызбы, жалпы мырзаларды куттуктайбызбы? Эми учурдан пайдаланып бардык эле мырзаларды эмес, чек эле биздин катарда дагы мекенди коргогон айымдар да бар. Бардык коргоочуларды келе жаткан майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ар дайым ишиңерде ийгилик болсун, өзгөчө кырдаалдар катталбасын, мекениңизде тынччылык болсун. Жана ошондой эле биз кызмат кылган, биз коргогон мекенибиз бар болсун. Ошондон пайдаланып дагы бир агамды куттуктап кетейинчи. Агамдын көчөгүн туулган күнү эле. Агам да өтүп кеткен туулган күнүн куттуктап. Мага көп жерден мындай жөлөк болгон, таяк болгон, тиги өзүнүн пайдалуу кеңештерин берген ушу агам бар. Ошону өтүп кеткен туулган күнү менен куттуктап кетейин. Абдан сонун, агаңыздын туулган күнү менен биз дагы чын дилден куттуктайбыз. Сизге үлгү болуп, туура жол көрсөтүп, жакшы жалаң гана жакшылыктардын үстүндө жүрө берсин деген жакшы тилегибизди айталы. Сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Ушул таңерте жумушуңуздун көптүгүнө карабай келип, өзүңүздүн ошол жумушуңузга байланыштуу жакшы бир учурлар менен бөлүшүп өткөнүңүз үчүн дагы да болсо ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз, келип туруңуз. Чоң рахмат, сизге дагы ийгилик. Ал эми биз Адылбек мырзага ыраазычылык билдиребиз. Мекенибизде ар дайым тынчтык гана болуп турсун деген жакшы тилегибизди айтуу менен бирдикте алдыдагы мыкты музыкалык чыгармага кезек.